5 октябрьдағы үміт революциясынандағы революциядан кейінгі процестер күтусіз жана түшініксіз болып қалды. Революциядан кейін жүздеген милиция жараталып, министрлік қачып, деморализация болған ішкі істер министрлігін көзөмөлгө алып, Бишкек шаарын талатып тунатпай, тынчтыкты орнотуп алган Курсан Асанов түшініксіз себептер менен бүгін қамақта. Курсан Асанов партиясы парламентке өткөнүнө карабай, акыйкатты үчүн башка партиялар менен тилектештикте шайлоо жыйынтыгын тааныбайм деп митингке чыккан лидерлердин бири. Ал аянтка чогулган элдин курсан келсин деген талабынан кийин аянтка келип, шайлоо жыйынтыгын тааныбайм деп сөз сүйлөп, кайра аянттан кеткен. Шайлоонун көрүнө да кандай ыплас өткөнүн э? Биз анын өтүп алуу үйлөрдөн жыргаганыбыз жок. Баарды элдин үнү угуш керек, бул биринчиден. Экинчиден кечээле мен өзүмдүн позициямды билдиргем. Ошондой эле биздин бүтүн Кыргызстан партиясындагы жетекчиси лидери айтты, Атахан Кирсанбаевич өзүнүн позициясын билдирди. Эгерде мыйзам бузулуктар өтө көп болду. Бардык жерде, Кыргызстандын бардык тармагында ал боюнча өзүңөр дагы тарттыңар. Ошондой кан эмне кылды? Элди сатып алуу, элдер ташып келүү, форма 2 деген балеси чыккан бардыгын. Ошону мыйзамдуу кабыл алып чечим кабыл алыш керек. БШКОлу, генералдык прокурорлу тез чечиш керек. Бардыгы мыйзамдуу түрдө. Болбосо кийим жакшы болбойт бул. Акыбети жакшылык алып келбейт. Ошол негизги. Менин жекече позициям. Эгерде БШК шайлоону жокко чыгарса, мен макулмун. Эл менен биргемин. Кайрадан барууга деле боло берет. Эчтеке жок. Түнү бою спецназ менен эл кагылышып, ак үй басылып алынган 6 октябрь күнү Бишкектин көчөлөрүн миңдеген жаалданган жаштар каптаган. Ал массаны ою жаман күчтөр туура эмес максатка буруп кетиши толук мүмкүн болчу. Тартипти колдон чыгарып башчысы качып кетип, убактылуу шал болуп калган ички иштер министрлигин мындай оор кырдаалда Курсан Асанов убактылуу башкарууга алат. Аны ошо кездеги качып кетпеген жалгыз легитимдүү орган Коопсуздук кеңешинин катчысынын орун басары Өмүрбек Ваналиев дайындайт. Курсан Асанов ички иштер министрлигин басып алган жок. Ал ички иштер министрлигин координациялап туруу үчүн Коопсуздук кеңеши тарабынан убактылуу координатор катары дайындалган. Себеби ал учурда жалгыз легитимдүү орган дал ошол Коопсуздук кеңеши болуп турган. Милициянын, аскерлердин духун көтөрүү жана башкаларга дагы элдин сакчылыгын коргой турган милиция ишке чыккандыгын көргөзүү үчүн эски аянтта милиция элдик кошуунду тизип, инструктаж өткөрдү. Бийлик, милиция жок, хаос болуп турган учурда генерал кийимин кийип чыккан Курсан Асановду эл куануу менен тосуп алды. Курсан Асанов 13 октябрда массалык башаламандык уюштурууга шектелип, УКМК тарабынан кармалды. Коомчулук Курсан Асанов кайсы башаламандыкты уюштурду деп баш катырууда. Биз жоопкерчиликти баарыбыз бирдей талап кылыш үчүн ушундай учурларда 2005 жылы дагы, 2010 жылы дагы биринчи кезекте ушул министрлердин качып кеткендиги бул адатка айланып калды. Ошол өз постун таштап качып кеткен министрлерди дагы жоопкерчилигин карашыбыз керек, ансыз мамлекеттик тартип орномойт. Курсан Асановдун ал жерге барганынан эч ким эч кандай жабыр тарткан жок. Тескерисинче, кандайдыр бир деңгээлде ички иштер министрлигинин колдо бар азаматтарын баарын топтоп, тартипти сактап, Бишкектеги талап тоноочулукка жол бербегендигине абдан чоң салымын кошту. Мен өзүм күйөм. Ал жерде барып министр болгон эмес. Ошол жерде турган жаштар эл өзү суранып жиберди. Курсан Асановдончу, байке азыр шаарда калынбасын, проблема болбосун. Ошон үчүн сиз барып коменданттыкты карап, бирөөнү комендант кылып дайындап, шаарды сактап бериңиз деп мындай айтып алышты да. Мен өзүм күйөмүн мына. Эми ошондой адамды эмне үчүн отургузуп коюшту? Мен бүгүн дагы ошол сессияда дагы айтайын деп отурмун. Курсан Асанов эмне үчүн кармалбаса тандалмамам деп болуш керек. Эгерде ал маселе башыман уюштурса, демек анда баарыбыз уюштурмак. Эгер ал андай деп шектелбесе, мурдагы айыптарына карап камады, мен дагы ушу
башым катып атат да, ошон үчүн тез арада курсана салып жатыш керек. Саясий ишмер, дай адилеттүү айтып жүргөн киши. Анын боштондугу өтө маанилүү. Айрым адамдар Сооронбай Жээнбеков кызматтан кетсе дагы, Курсан Асановдун камактан чыгарылбай жатышы анын 7 октябрда Садыр Жапаровдун легитимдүү премьер-министр экендиги суроо жаратат деген сөзү болушу мүмкүн. Чыксын, ал чыгат да баардыгы жооп тийиштүү. Чыкпайбы? Силер мындай байып, чыгып пресс-конференция чыгып отурса, конечно, баштаганда мен шайланбайм да. Я сам еще не назначен. Как я могу озвучить сейчас вот так, да, признаю, не признаю. Все, давай, второй вопрос. Подождите, кто бы не назначился и не был избран, да? Я ему желаю удачи, успехов. Сейчас, на сегодняшний день, я очень мне хочется, действительно, я твердо заявляю, вот всем лидерам, и фамилию я не буду назвать, этот человек должен сегодня начинать работу. Это я хочу. Кто он? Если Жогорку Кеңеш, как решит, и так и должен быть. Давайте. Чынында 6 октябрда Садыр Жапаров премьер-министр болуп шайланды деген менен анын легитимдүүлүгү боюнча маселе жаралган. Ал 9 октябрда дагы шайланып, бирок ал жолдагы легитимдүү болбой, 14 октябрдагы парламент жыйынында толук кандуу премьер-министр болуп шайлангандыгын көрө алдык. Андыктан Курсан Асановдун ал сөзүндө эч кандай туура эмес нерсе жок экендиги белгилүү. Официалдык түрдө бирөө айтыш керек, Асанов айтпайт да мен. Туру, мен катышпасам ал жерге. Мен ишенип атам сенин сөзүңө, бирок аны айтпаса мен эмне кылышым керек? Айтпайт. Мен капа, мени өкүндүргөн энем. Биз эгерде чындап, чындык, калыстык, акыйкат болот десекчи, анда бардыгын жигитке келиш керек. Бардыгы ачык айткан өтүш керек дагы, отуруш керек премьер-министр. Бүттү. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров эски режимден саясий куугунтугуна кабылып, жазыксыз жазага тартылган адам катары маалымат жыйынында саясий куугунтук болбой тургандыгын, адамдарды СИЗОго камай бербей, актыгын эркиндикте жүрүп далилдөөгө шарт түзүлөрүн убада берген. Бул эле эмес, мурдакы, кийинки болобу саясий куугунтук болбойт. Мен муну сөз берип кете алам, анткени мен өзүм 8 жылдан бери саясий куугунтукта жүргөн адаммын, бир эмес эки жолу камалып чыктым. Үй бүлөм, бала чакам, бир туугандарым запкы жеди саясий куугунтуктан. Ошондуктан мен саясий куугунтук эмне экенин жакшы билем. Саясий куугунтук болбойт. А эгер кандайдыр бир экономикалык кылмыштарга мамлекетке зыян келтирген болсо, анда башка иш. Курсан Асановду Койташ окуясы боюнча Кашкар Жунушалиев менен Орозбек Опунбаев ак жеринен күнөөлөп, кылмыш ишин козгошкондо азыр УКМКны башкарып жаткан Камчыбек Ташиев күнөөсүн ачык айтыш керек же бейкүнөө будамайлап кармап жатпаш керек деп билдирген эле. Бүгүн Камчыбек Ташиев бийликте турат. Курсандын коомдо кадыр баркы бийик. Бул баланы жөнүнө кармап туруп, будамайлап туруп эле күнөөлүү деп таштап койгон, бул жакшылык алып келбейт. 5 октябрдагы революциядан кийин эски режим кетип, жаңы бийлик келди. Бул шартта Курсан Асанов токтоосуз камактан бошотулуш керек эле дешет. Октябрларда Кыргызстанда массалык эл толкундуулары болду. Укук коргоо органдары, башка органдар параллелч болуп, Кыргызстанда кыска убакытка таптакыр бийлик жок калды. Мына ошондой убакта коргорандардын кээ бир өкүлдөрү ишти жандандырганга, шаарда тартипти орнотконго аракет кылды. Ошондой элердин бири генерал Курсан Асанов. Ал өзүнүн авторитетин, өзүнүн тажрыйбасын пайдаланып, ички иштер министрлигинин ички иштер бөлүмдөрүнүн ишин жандандырганга, координация кылганга аракет кылды. Баарыбыз билебиз, министрлер качып кеткен. Коопсуздук министри, ички иштер министри жок болгон. Алардын кол алдындагылар демаралдашып, эмне кылаарын билбей, айлаларын таппай калган. Мына ошондой убакта ошол структураларды сактап калды. Бирок кайра жанданган Жээнбековдун режими бир күндөн кийин аларды камакка алды. Бирок Жээнбеков кетти. Бирок эмне үчүн ушул Жээнбековдун убагында камакка алынган жалган айыптоолор менен жасырма күнөөлөр менен айыпталган адамдар бүгүнгө чейин олтурат, мен үчүн түшүнүксүз. Курсан Асановдун жасаган аракеттеринде кылмыштын составы жок. Ал жерде мотив
ошол эл үчүн, жер үчүн деген бир жакшылык ниет. Бул кылмыш болуп саналбайт. Курсан Асановдун башынан мамлекет үчүн кыйчалыштуу бир топ окуялар өттү. Алардын бардыгында мамлекеттин тынчтыгын сактап калуу үчүн тажрыйбасын, акылын, характерин көргөзүп келет. Мен Асанов Курсан, мен бир гана жараткандан корком. Мен жалгыз. Мен алхамдулиллах мусулманмын. Бирок мен улутту да, уруну да бөлбөйм. Жер жеринен бөлбөйм. Мен эң жаман көргөнүм ошол. Биз кыргыздар, кыргыздын жеринде кыргыз болуш керек. Ошол эле учурда өзбек болот, татар болот, украин болот. Канча улут болсо, бир тууганда жашашыбыз керек. Бирок иним бир нерсени айт. Эгер де эркек болсокчу, чындык, адилеттүүлүк болсокчу, анда мыйзамдык талаада отуруп алып туруп, эркекче чечиш керек. Бекинбешибиз керек.